Ес алуға мезгіл келді. Барыңыздарды Байсу бассейніне шақырабыз. Ес алушылар үшін бардық шарттары кеңірек қаралған. Бассейн айымдар үшін, мырзалар үшін, жана албетте кичинекей жаш балдар үшін ылайыкташкан. Эс алуучулар үчүн аш постчулар даамдуу тамактардын түрлөрүн даярдап беришет. Баса белгилеп айта кетчү, бассейндин суусу күндө алмашып жылытуу системасы менен бассейн жылытылат. Биздин дарек Сузак району Болжол военкомат Ровдунун жанында. Сурап билүү телефондору 0779 55 50 05 0555 84 90 90.